Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар! Бүгүнкү силер менен болчу маек бул микрокредиттик уюмдардан кредит, насыя алган мекендештер тууралуу болмокчу. Буга чейин биз чоң узун тасма чыгарганбыз. Ал узун тасманы мына бул жерден, ссылкадан көрсөңүздөр болот. Ошондон кийин көп мекендештер бизге кайрылып, ушул боюнча да бир нече суроолорун берди. Ошол суроолорго биз азыр силер менен кыска нуска жооп берип коелу, мекендештер. Маалымат алаардын астында биздин кыргыз диаспорасынын YouTube каналына катталып, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуз. Себеп деген миграция жаатында мекендештер тууралуу эң керектүү, актуалдуу, расмий маалыматты ушул жерден алсаңыздар болот. Анда эмесе кеттик, мекендештер. Биринчи суроо: «Саламатсыздарбы? Золотой коронадан карыз болгон болсоң, Кыргызстанга, Москвага өтө алабызбы же өтө албайбызбы? Жооп берип койсоңуз алдын ала». Микрокредиттик уюмдар, эгерде карыз болуп, көп, бир нече ай төлөбөй калсаңыз, баасы, кредиттин көлөмү өсүп кете турган болсо, анда бир нече жолу ал силер менен байланышканга аракет кылат. Эгерде байланыша албай, сиз телефонуңузду жоготуп же номериңизди алмаштырып койсоңуздар, анда, тилекке каршы, жана судебный пристав дегендерге Борбордук банк аркылуу өткөрүп берип коет. Анан кийин Кыргызстанга кээ бир жерден кээ бир мекендештерге чыгууга чектөө болуп калат экен. Бирок кээ бир мекендештер чыгып, кайра кирип эле атышат. Бул жанагы судебный приставка өтө элек мекендештер. Ошон үчүн эгерде көп мөөнөттө төлөбөй калсаңыздар, бир жыл, 1,5 жылдан өтүп кетсе, алар силерди чыгууга тыюу салып коюуга толук мүмкүнчүлүгү бар. Бүгүнкү күндө, ошо өткөндө биз судебный приставдын сайтын караганда, 91 000 жаранга, чет элдин жарандары арасында өзбектер дагы бар, таджиктер бар, кыргыздар да бар, 91 000 кишиге чектөө коюп коет экен. Эми, тилекке каршы, ал статистика дагы өсүп атат. Экинчи суроо: «Мен 2 жылдан бери алып, кайра убагында төлөп турам. Өтө сонун жардам мен үчүн бул деген карыз сөзсүз убагында төлөнсө, эч нерсе болбойт». Негизи микрокредиттер уюмунун плюсу дагы бар, анан кийин бир чоң минусу да бар. Чоң минусу: эгерде төлөнбөй карыз алып койсо. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская, 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Чоң минусу: эгерде төлөнбөй карыз алып койсо, сөзсүз түрдө булар ошо карызды алыш үчүн аласанын береси бар, ар кандай жолдорго барып, чектөөгө чейин коюп коет. Бирок убагында, эгерде ар бир микрокредиттин өзү, уюмдун өзүнүн бир ограничение убакыттары бар. Кээ бирөө бир жумага беспроцентный кредит берет, кээ бирөө бир айга чейин беспроцентный кредит берет. Эгерде бир айдын ичинде мөөнөттү, мисалы үчүн, алып туруп, кайра бир айдын ичинде жаап койсо, беспроцентный тууралуу кайра ошол жерден погашать этип койсо болот. Ар кайсы микрокредиттик уюмдарда ар кандай. Мисалы үчүн, Страна Экспресс жана Золотая Коронаныкы болсо, ошо 7 күн берет. 7 күндүн ичинде кайрадан акчаны, 10 000 алсаңыздар, кайра 10 000 төлөп койсоңуздар болот. Бирок ошо 4%, 4% деген жери бар. 4%ды булар өзүнүн операциясы үчүн алат. 10 000 алсаңыздар, үстүнө 400 рубль кошуп бересиңер, бирок процентти эч кандай каралбайт. Ошон үчүн алып, колдонуп, кайра убагында жапсаңыз, бул жакшы эле нерсе. Кийинки суроо: «Көп убакыт өтүп, анан төлөгөн болсоң, эч нерсе болбойбу?» Бул жерде эгерде силер көп убакыт төлөбөй койсоңуздар, сөзсүз түрдө булар приставка өткөрүп койбош үчүн ошо силердин менеджериңерге байланышып, горячий линия телефонуна чалып туруп суранып: «Мен баланча түкүнчөмүн, төлөгөнгө азыр мүмкүнчүлүк болбой атат, бирок сөзсүз түрдө төлөйм, азыр вот жок дегенде 2000, 5000 сизге төлөп турайын», — деп сүйлөшсөңүздөр, буларга эң негизгиси акча төлөнүш керек. Булар дагы акыркы маалыматтар боюнча навстречу барат дагы, мекендештер менен кызматташып, акчасын алганга булар деле аракет кылат. Ошон үчүн сүйлөшүп, связьга чыгып коюңуздар менеджерлер менен. Кийинкиси: «Золотая Коронадан карызым бар эле, 3 жыл мурун алгам, төлөнбөй жүрүп унутуп калыптырмын, проценти өсүп, 126 000 рубль болуп кетиптир. Картаман алып койду 6000 рубль. Калганын төлөсөмбү же эмне кылам? Ошону төлөбөсөм, чыга аламбы Кыргызстанга дейт. Мөөнөтү 3 жыл болуп кетиптир, 126 000 рубль өтө көп сумма болуп кетиптир. Бул жерде эгерде кайрадан силер байланышып, ошол менеджерлер менен реструктуризация деген бир системасы бар, чатына жазасыңарбы, ушул мен төлөгөнгө мүмкүнчүлүгүм болбой калды, телефонумду жоготуп ийдим, ар кандай причинаны туура түшүндүрүп айтсаңыздар, булар ошол силердин 126 000 карызыңарды процентин дагы кошпостон токтотуп туруп, бир нече айга бөлүп беришет. Себеп деген, акыркы учурда көп мекендештерди ошондой бир нече айга бөлүп туруп, кичинеден бөлүп төлөп кутулуп алыңыздар деп мүмкүнчүлүк берип атышат. Ошон үчүн жанагы байланышып, менеджерден өзүңүз тактап алыңыздар. Кийинки суроо. Золотая коронадан алгам, 21 000 бар карызым. Жакында кетем Кыргызстанга, кое береби же жабыш керекпи? Эгерде мөөнөтү узарып кетпесе эле, эгерде сиз 21 000, эми бул чоң деле акча эмес экен, силер бир 10 000 рубль алсаңыздар керек же 15 000 рубль алсаңыз керек, ошо пайыз менен бул жакынкы мөөнөттө эч нерсе болбойт. Бирок ошону мүмкүнчүлүк болсо, кичинеден дагы жаап кое бериңиздер. Эгерде көп акчаны жаап кичинеден жаап турсаңыз, булар кийинки этапка өткөрбөйт. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум, Кубанычбек. Мен да чыгып кете албай калдым, атам ооруп атты эле, мен да чыгып кете албай калдым. Аэропорттон кайтып, менин налогдон карыздарым бар эле, судебный приставка өтүп кеткен экен. Азыр төлөдүм ФССП сайтынан, бирок канча убакыттан кийин чыгып кеткенге болот, билбейм. Ушуга толук маалымат берип коесуңарбы? Эгерде силер ФСС деген, бул Федеральная служба судебных приставов деген уюм, адреси проспект Мирада жайгашкан, сайттан ФССП, мен азыр жазып коем, .рф ке кирип туруп эле, ошол жерден өзүңүздүн фамилияңызды көрсөңүз, силерге чектөө барбы же чектөө жокпу, ошол жерден толугу менен көрсөтүп берет. Эгерде чектөө болсо, карызыңарды ошо ФССПга адресине барып туруп эле квитанция аркылуу через банк төлөйсүңөр дагы, квитанцияны силерге чыгарып беришет же сайттан эле өзүңүз чыгарып алсаңыздар болот. Ошону төлөп туруп, сөзсүз түрдө ошо приставка алып барып тапшырып коюңуздар. Адреси проспект Мирада, мен азыр толугу менен да жазып коем. Тапшырып койгондон кийин орточо эсеп менен бир айдын ичинде алар погранслужбага жанагы катты жөнөтөт дагы, анан кийин бир айдын ичинде силерге чыгууга чектөөнү алып коюшат, чыгып, кайра кирип жүрө бересиңер. Так, кийинки суроо. Мен 10 000 рубль алгам, бирок төлөбөй жүрөм ушул сыяктуу, эми эмне болот? Эми 10 000 рубль кенедей эле акча салыштырмалуу. Жанагындай эле байланышка чыгып туруп, реструктуризация менен төлөп койсоңуздар, ашыкча болбойт. Кийинки суроо. 50 000 алгам, азыр 101 000 болду. Өзүм Кыргызстанда жүрөм, эми эмне болот экен дейм да. Кыргызстанда жүрсөңүз, негизи бияка, Россияга киргизе берет силерге. Эгерде чектөө коюп койсо, чыгууга чектөө коюп коет. Анан кийин кийинки суроо, ушундай эле суроо. Микрокредит алгам, азыр Кыргызстандамын, Россияга кире аламбы? Аласанын береси бар дегендей, барып иштеп төлөсөм деген ой. Эми Кыргызстанда жүргөн мекендештерге жакында ошо Страна Экспресс компаниясы телеграм каналына бир жаңы жаңылык чыгарды. Кыргызстанда жүрүп дагы ошол займдарды Кыргызстандын банктары аркылуу төлөсөңүздөр болот. Азыр ошол банктарды мен көчүрүп алдым бир сыйра. РСК Банк аркылуу, АКБ Кыргызстан аркылуу, Банк Компаньон аркылуу, Аман Банк аркылуу, Эко Исламик Банк аркылуу, Айыл Банк аркылуу Кыргызстанда жүрүп туруп, ошо Россиядагы микрокредиттик уюмдардын займын төлөсө болот. Буга сөзсүз түрдө өзүңүз барышыңыз деле кажети жок, тууганыңыз, досторуңуз сиз үчүн төлөсө болот. Болгону эле ошо силердин фамилия атыңызды айтып туруп, анан кийин жанагы номер договора бар. Договор, ар бир займ берип атканда микрокредит, силерге договордун номери берилет, ошону самое главное айтыш керек. Эгерде номердин договорун билбесеңиздер, анда приложенияны жоготуп алсаңыз, кайрадан телефонго приложение көчүрүп туруп, ошол жерде чат деген жери бар. Чат төрт тилде болот: орусча, кыргызча, таджикче, өзбекче тилдерде. Ошол жерге эле ошо мен баланча түкүнчөмүн, мен ошо карыз алдым эле, договорумду жоготуп алдым, номер договорумду айтып коесуңарбы десе, ошол жерден силерге менеджерлер жооп берет. Ошентип Кыргызстанда туруп эле жаап койсоңуздар болот. Ошондой бир жаңы мүмкүнчүлүк ачылды. Андан тышкары дагы акыркы жаңылыктардан. Микрокредиттик уюмдардан Борбордук банк азыр 50 000ден ашык карызы бар чет элдик жарандардын тизмесин сурап аткан экен. Буга бизге инсайдерский маалымат болуп келди. Эмне үчүн сурап атат, пока белгисиз. Эми жакшылык үчүн эле деп ниеттенип туралы, бирок мекендештер, аласанын береси бар. Микрокредиттик уюмдардан эгерде туура колдонуп, туура жаап турсаңар жакшы, бирок эгерде күчүңөр жетип же болбосо акчаны төлөбөй коем деп ойлобош керек, мекендештер.